Дүйшөмбү 14 декабрь, 10 январда мамлекеттик башкаруу формасын аныктоо боюнча маселе референдумга коюлат. Бул күндөн баштап Конституциялык кеңеш менен алкагында түзүлгөн 2 эксперттик жумушчу топ өз ишин баштады. Өлкөдө биринчи жолу өндүрүүчүлөр фондулук биржа аркылуу соода алака түзүштү. Өкмөттүн аймактардагы өкүлчүлүктөрүнө кийинки жылы ар бир региондо 500 кем эмес жумушчу орундарды түзүү боюнча план даярдоо тапшырмасы берилди. Быйыл электр энергиясы себепсиз өчүрүлбөй тургандыгы маалым болду. Шейшемби 15 декабрь. Бүгүн Кыргызстанда президенттик шайлоого карата үгүт өнөктүгү башталды. Ал 26 күнгө созулат. Четкерде эмгектенген мекендештер туш болгон көйгөйлүү маселелер талкууланды. Бүгүн миграция маселелери боюнча кеңештин алгачкы отуруму өттү. Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чекарасын делимитациялоо жана демаркациялоо маселеси боюнча Кыргызстан менен Өзбекстандын өкмөттөр аралык делегациясынын биргелешкен жыйыны өттү. Алдыдагы президенттик шайлоону коопсуз өткөрүү үчүн атайын алгоритм иштелип чыкты. Бул күнү Кыргызстанда 236 кишиден коронавирус менен жугуштуу пневмония аныкталып, 4 каза болду. Теңиртоолук жаштар өлкөдөгү коомдук саясий өзгөрүүлөргө кайдыгер эмес. Мындай активдүүлүк бүгүн Нарын шаарында өткөн жаштар форумунда дагы бир ирет байкалды. Күнүмдүк керектелүүчү азыктардын ички рыноктагы баасын толук турукташтырууну камсыздоо зарыл. Бул тууралуу премьер-министрдин милдетин аткаруучу биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу маселелери боюнча өткөрүлгөн жыйында билдирди. Конституциялык реформа жана таза шайлоону колдогон жаштардын форуму Талаш шаарында өттү. Эки айдан кийин республикадагы мектеп директорлору менен райондук билим берүү башкармалыктарынын башчыларынын ишин баалаган аттестация өтөт. Келерки жаңы окуу жылынан тартып билим берүүдө артыкчылык көрсөткөн мугалимдерге кошумча акы бериле баштайт. Бейшемби, 17 декабрь. Күнүмдүк керектелүүчү азыктардын баасын турукташтыруу боюнча өкмөт тиешелүү органдарга тапшырма берди. Жарандык паспорттун жаңы үлгүсү даярдалды. Анда коргоо элементтери менен электрондук чип жайгашкан. Нарындагы жетим тоо кенин мамлекет иштетет. Кендин 100% акциясы өлкө карамагында. Сербияда өткөн жеке күрөш боюнча дүйнө кубагында кыргызстандык балбан кыз Мээрим Жуманазарова алтын медалды жеңип алды. Жума 18 декабрь. Президенттин милдетин аткаруучу Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов КМШ өлкөлөрүнүн мамлекет башчыларынын кеңешинин видеоконференция форматындагы кезектеги жыйынына катышты. Бүгүн мигранттардын эл аралык күнү. Ага карата президенттин милдетин аткаруучу Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов кайрылуу жасады. Тышкы иштер министри Руслан Казакбаев бизнес акыйкатчы Робин Орт Смит менен жолугушуп, ишкерликти өлкө экономикасын өнүктүрүү чараларын талкуулады. Калкты кыш мезгилинде электр энергиясы менен жеткиликтүү камсыздап үзгүлтүккө жол бербешибиз керек. Бул туурасында премьер-министрдин милдетин аткаруучу биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков энергетикалык тутумдун үзгүлтүксүз ишин талкуулоо боюнча кезексиз кеңеш менен жүрүшүндө билдирди. Мыкты окуган 70 студент президенттик стипендияга ээ болду. Эми алар 50 000 сомдон бир жолку стипендия алышат. Күлкүлүү эпизодтору жана тамашалары менен көпчүлүктүн эсинде калган Кадырбек Тажиев цирк дүйнөсүнө келгенине бүгүн туура 55 жыл болду. Ишемби, 19 декабрь. Президенттин милдетин аткаруучу Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов Жалал Абад облусуна иш сапарынын алкагында Камбарата ГЭС 2'нин 2-нчи блогун ишке киргизүү долбоору менен таанышты. Ошондой эле Токтогул ГЭСинде болуп модернизациялоонун жүрүшүнөн кабар алды. Улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлери менен ардагерлери кесиптик майрамын белгилешти. Ага карата президенттин милдетин аткаруучу Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлери менен ардагерлерин кесиптик майрамы менен куттуктады. Борбордук шайлоо комиссиясы президенттикке талапкерлердин бюллетенде жайгашуу катарын аныктады. Кыргызстанда сутка ичинде коронавирус 232 адамдан табылып, 4 киши каза тапты. Жекшемби 20 декабрь. Президенттин милдетин аткаруучу Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов Жалал Абад облусуна болгон жумуш сапарынын алкагында Ноокен районунун тургундары менен жолугушту. Мамлекеттик саясаттын актуалдуу багыттары, өлкөнүн жана аталган региондун социалдык экономикалык маселелерин чечүү боюнча көрүлүп жаткан чаралар жана башкалар жөнүндө айтып берди.
Соңғы бір сутка ішінде коронавирус 211 кишіден табылып, дағы 2 кишінің өмірін алды. Белгілі опера ырчысы Артық Мырзабаевтың 90 жылдығына арналған ескеру кечесі өтті.